Письмо все 75 откуда появилось? Кылмыш бардыгы купуя азыр. Сабыр кылып тургула, мына процесс эми башталды убасыңар. Ал коюлган айып боюнча мен эч кандай зерттешим. Ошол катты айтып атпайбы? Президент айтып атпайбы? Айтып атпайм. Процесстер убасын. Көргөндө эмесмин, окуганда эмесмин, мен анда Түркияда иш сапар менен жүргөм, бирок баардыгы алып эч кандай колдон колго эмес, каттар бөлүмү аркылуу эле келген. Вы вообще не в курсе были, ну, насчет письма этого никакого? Туугандар, месталар ушундай болот экен, кичинекей экен. Саманбап болбой калат экен, ортосун кесип эле салыш керек экен бул жеринчи. Андан мына кичинекей да, тупикте эле. Муну ортосун кесип салыш керек экен. Өтө эле кичинекей болуп кетти да. Жалко. Шунча чоң салпырдан кичинекей болуп кетти месталар. Яка товарларыбызды кая коебуз? Кичинекей эле нерсе илип койсоң. Шапкага ыңгайлуу болуп турбайбы? Бизде автоунаалардын легализациялоо болгон. Анан бир жарандар менен чогулушта президент ошол боюнча дагы айтты, буюрса дагы кылабыз деп. Болобу болбойбу ошол боюнча маалымат бере аласызбы? Болсо кандай болот? Анан 25-жылда кирген машиналар, алардын тагдыры кандай болот? Эмне кылабыз алар менен? И дагы бир маселе да, ошол менен байланыштуу. Бизге азыр жарандар өзүнүн машина менен Кыргызстанга, мисалы ошол машина Казакстанда же Россияда катталса, Кыргызстанга кире албайт экен. Ошол менен пайдаланып, мына керек болсо казак жарандар акчаны кылып атышат. Кандай кылып атышат? Мисалы границага чейин келесиң машина менен, чет өлкөлүк жаранга машинаны бересиң, ал ошол машина менен кирет Кыргызстанга, сен жөн эле жөө киресиң, и машинага отурасың. Бирок 10.000 сом төлөйсүң. Жөн эле ошол эки границадан өтүш үчүн. Бияктан анан жүрөсүң, чыкканда ушундай эле чет өлкөлүк жаранды чакырасың, ал машинага отурат, эки границаны өтөт, 10.000 сом төлөйсүң, кетесиң. Но мы создали все возможные условия для того, чтобы другие граждане зарабатывали на наших же гражданах. Я очень вас прошу посмотреть, может быть, отменить вот этот запрет, дать возможность на 6 месяцев заезжать с машинами, зарегистрированными в других странах. Ну иначе, получается, другие граждане на нас зарабатывают, вот, и машины эти все равно въезжают сюда, на территорию страны. Давайте вот этот запрет отменим, может мы на границе будем давать временные там номера, временные какие-то еще документы, чтобы он в течение 6 месяцев на этой машине выехал, как это делается и в других странах. А то у нас мы полностью запретили из-за легализации, и вот сейчас другие граждане зарабатывают по 10 тысяч сом, просто проехав 100 метров, 100-200 метров проехали, 10 тысяч сом заработали. Ну, я думаю, что надо с этим тоже заканчивать. Рахмат. Рахмат, мен бир аз маалымат берип коеюн. Анткени Дастан Далабаевич, биз кечээ жакында эле мына Питерде, Санкт-Петербургда чогуу биргеликте Акыл Тогузбаевичтин толук депутаттык группа менен чогуу Санкт-Петербургда барганда ушул маселе өтө көп көтөрүлдү. Бул боюнча МВД менен мен сүйлөштүм. Жакынкы араларда легализация машина боюнча чыгат экен, уже президентибиздин указы боюнча. Ал жерге мен сурандым, бир эле машинелерди эмес, дагы скутерлерди да кошпогула деп. Анткени азыр скутерлер А1 правасы менен өткөн атат. Ал өткөндөн кийин буга чейин андай норма жок болгонго байланыштуу бир топ скутерлер дагы мындай нелегально кирип калгандар бар экен, алар дагы камтып кеткиле деп кечээ күнү эле сүйлөштүк. Ал эми жанагы жарандардын убактылуу кирип боюнча дагы туура көтөрүп кеттиңиз. Ал боюнча убактылуу номерлер берилиш керек деп эсептейбиз. Ал боюнча азыр биздин дагы депутаттар бул боюнча иштеп атат. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз.